Нурзат Токтосунова жакында эне статусуна ээ болот. Бул тууралуу ал Инстаграмдагы өздүк баракчасына жарыялады. Кудайым кут кылсын, түбөлүгүн түз кылсын. Буйруса жакында биз ата-апа болобуз. Көп айтпайлы, көз болбосун, бир күнү сүйүнчүлөйбүз. Жөн гана дуа кылып коюңуздар, баарыңыздарды сүйөбүз деп билдирүү калтырды. Гүлжигит Калыков менен Урмат Борченовтун дене мүчөсү билинип калган кийимдери кызуу талкуу жаратып жатат. 7 декабрда КТРКнын 60 жылдык концерти Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында болуп өттү. 60 жылдык мааракенин расмий бөлүгүнөн кийин корпорациянын курамындагы музыка каналы да жыл мыктыларын тандады. Бул тууралуу концертте алып баруучулук милдетти аткарган Айзада Жамгырчиева өзүнүн Instagram баракчасына сүрөт жүктөдү. Сүрөттөн Айзада Жамгырчиева, Гүлназ Чыныбек кызы, Урмат Борченов жана Гүлжигит Калыковтун алып баруучу болгону белгилүү болду. Маанилүүсү алып баруучулардын курамынан мурда алардын кийген кийимдери катуу сынга калды. Көпчүлүк алып баруучу мырзалардын кийген кийимин аша чапкандык деп кабыл алды. Сүрөттү бир караганда мырзалардын дене мүчөсү ачыктан эле байкалып калганын көрүүгө болот. Бул албетте коомчулуктун кыжырын кайнатары айдан ачык. Көпчүлүк пикир калтыргандар сүрөттү караса эле көзгө илинет го, уят, балдардын ишими кантет, балдарга жарашпай калыптыр, сүрөттү өчүрүп эле койчу деген өңдүү сөздөрдү жазып жатышат. Ырчы Гүлжигит Калыков, журналист Урмат Борченов бул жагдай тууралуу эч кандай түшүндүрмө бере элек. Маалымат булагы Барометр сайты.